ошто милиция кызматкерлери алты адамдын өмүрүн алган оор жүк ташуучу унаанын айдоочусун кармады ош облустук ички иштер башкармалыгынын басма сөз кызматы билдиргендей жүк ташуучу унаанын айдоочусунун айтымында жаңы кыштак айылы менен оштун ортосундагы касымбеков көчөсү менен бара жатканда каршысынан жүргүнчү ташыган маршруттук унаа чыккан ал кагышуудан качууга аракет кылып бирок унааны башкара албай калган жана жыйырма сегиз тонна көмүрү менен кулап жол четиндеги тургундарды басып калган наркологияда айдоочуну текшергенде ал спирт ичимдигин ичкендиги аныкталган кырсык боюнча кылмыш жаза кодексинин 312 жүз он экинчи беренеси боюнча кылмыш иши козголду жыйырма беш жаштагы шектүү кармалып убактылуу кармоочу жайга киргизилди иликтөө иштери уланууда